Нуруна чагылган, күмүштөн мөңгү жамынган, коюнунан булут аралап, төшүнө жылдыз тагынган, кыр кезип, кырда жашашып, кылымга аты таанылган, ак калпактын үлгүсү Ала Тоодон алынган, эң чоң эпос Манаска да дүйнөнүн эли багынган, ыйлап чыкпай баласы, ырдап чыккан карындан, Ысык Көл кыргыз жүрөгү, суу куйган булак тамырдан, Манасы менен Чыңгызын мактаныч кылган кыргызым, дал ошол мен садага, эй, каныңдан. Эй, баракелде! Хоп! Ала Тоо кези кыргыздардан ал таланттуу Чыңгыз бар, Чыңгызын тарткан таланттуу чыгууда да тең уул кыздар. Ала Тоом, сенин койнуңда асылба сегиз жылдыз бар. Айтпасам болор жазыгын, алыстап сенден жашыдым. Ак сүтүм берип чоңойткон апамдай болгон жакыным, жети облус, Жетиген, Бишкегим, алтын казыгым. Эй, Валя! Жылгага малын өрдөткөн да, жылкысын тегиз төлдөткөн, үлпүлдөк жүндүү койлорун үчемде негиз төлдөткөн, көк улак бай эчкиси шыр эле чебич төлдөткөн, уюна музу куудурбай да килейген өгүз төлдөткөн, чаңкасаң суусун кандырып, чаначтагымыз көлдөткөн, ак бата берип жаштарга да, аксакал келсе төргөткөн, чыр кылып бейбаш кемпирөө чыгарса шыйрак бөйрөктөн, көгөнгө байлап сабатып, көргүлүктү көргөзгөн, кемпири чачпак тагынып, күмүш шуру бермектен, сүрсүтүп этин батаңга да, сүзмөдөн куруп желдеткен, казан асса келине, кайнене бешик тербеткен, кубалашып жаш балдар да кунанын чаап тердеткен, акылы тунук балдары, абасы тунук жерде өскөн, туулуп өскөн мекенин тумардай тутуп жердешкен, аталар бизге жеткенди душманга жанын берсе да, дал ушул Ала Тоо жерин бербестен. Эй, баракелде! Ак мөңгүң эрип шаркырап, таң аскадан ылдый жамчылап, алтындай күнгө чагылып, атактай таштар жаркырап, ак сакалдуу арчалар асманды тилеп ал турат, көөдөңгө толку быр толуп да, көңүлүң көккө тартылат, жер атам жаткан жазданып, жеримден алам алгубат, өзгө элдер тепсеп кеткенге кээдең өрттөнүп кетем жанчыдап, тарыхын казам дегенге, тамыры кеткен тереңге, кайсы доор билбейм, туш келет тага булар Манас эренге, мазаңды чагып маңкуртча, Манасты жомок дегенге, күмбөзү турган Таластын Саякбай улуу манасчы, жок дегиң барбы сен эмне? Жолоочу келсе кымыз бар, тоноочу келсе кылыч бар, коногу менен үйүнө да кошулуп келчү ырыс бар, каракчы келсең айылына жыгылуу жок, жыгыш бар, Азияң арыстандарыбыз мына алдыга гана жылыш бар. Козусу бышык күз болгон, конокко пейли түз болгон, беттешем деген душманың 5 мүнөттөн эң ит болгон, ата журт, тай журт, кайын журт, жигиттин журту үч болгон, пейли кең үчүн боз үйгө да коногу баткан бүт бойдон, көчкөндө ошол ак боз үй бир эле төөгө жүк болгон, боз үйүн карап кыргыздын да болжосок болот кимдигин, керек элер достордой кучактап турат бири бирин, биригип алып кыркуук бийикте кармай түндүгүн, ушулар турат далилдеп улуттун дайым бирлигин, кышында жылууң үшүтпөй, жайында салкын ысытпай, ак кийиз үйдүн астында өткөргөн кыргыз тирлигин, балдары турсаң ыйлаган, момпосун бербей кыйнаган, өзү жебей бекитип, конокко берип сыйлаган, кыргыздыкындай пейилди кыдырсам таппайм кыйладан, канаттуу жетпес тайлары, карыштыра алган тайганы, мүнүшкөр салган бүркүттүн да мүйүздүү бугун алганы, жомоктой сулуу көрүнөт жолунан учкан чаңдагы, бактылуу абышкалардай бактара кайың талдары, шимирип бал жеп жаткансың, шиберин жеген малдагы, уй тургай менин. Бетинен калпыйт каймагы. Кымыздан каймак чыккан соң, ойлой бер кандай калганын. Ата мекен жер үчүн, ак калпак кыргыз эл үчүн, найзага тоскон жүрөгүн нар көтөрчү балдарым. Тоодой болбой коебу тоңдун бул биздей балдар. Эй, алей! Ташынан учкун чачырайт да, тулпардын тийсе такасы. Муң канган торгой үнүнөн муңдуунун тарайт капасы. Балапандары чырылдап, жем табып келсең апасы. Чымчык жерден жегизип, чымчыкты балам дегизип, Кудайдын чебер жасашы, мен үчүн сулуу көрүнөт көлүмдүн жылан бакасы. Алладан келдим өмүргө, Аллага барам кайрадан. Мен тургай атам Манасты да мертинтип ажал айдаган. Топурактан жаралдым, топуракка айланам. Өлгөндө сөөгүм көмүлсө, жериме гүлү жайнаган болор дейм. Бир ууч топурак мекенге менин пайдам. Ай, баракелде, баракелде.